Жалал-Абад облысынын аймагында дыйканчылык менен турмуш тиричилигин өткөргөн жарандар арбын. Алардын арасында эки түшүм алууга жетишкендер дагы көп. Базар Коргон районунда учурда дыйкандар эккен экинчи түшүмүн терип жаткан учуру. Бул аймакта күйүнчү бадыраң эгишет. Бадыраңда азыр экинчи хасылды жигиштер жапбыз. Мына бадыраңдан авелде сортуда экебиз мына. Касым Абдыкадыров 1 гектардан ашуун жер аянтына бадыраңдын авелла деп аталган сортун эккен. Биринчи түшүмү болсо сарымсак эле. Аны жыйнап алып эле экинчи эгинди айдаган. Ушул тапта түшүмүн жыйнап базарга сатууга чыгарууда. Айтымында быйылкы жылы суга суу тартыштыгы бул айылда болгон жок. Убагында суугарылып, натыйжада жакшы түшүм жыйнап жатат. Аллага шүгүр, эл жакшы, суу жакшы болду. Суу Алла сууну берди. Суу келиши жакшы болду. Эч кандай кыйынчылык жок сууда азыр. Азыр мына халаган пайтта суу коёбуз, суу жакшы. Жылда сайда ham суу мына тоодан көп суу келет өзү мына көрүнүп турат сайда. Жылда мунчалык суу болмасы деп мына бен сууду алса, суу жакшы. Ар бир түптө мисалан 5 килодан, 3 килодан, мисалан 3 кило, 4 килодан берсе биз гектарга биз азыр 20 миңден ашык көчөт эккенбиз да. Дыйкандардын эккен эгинин жыйноодо болсо, убактылуу болсо дагы жумушчулар иш менен камсыз болушат. Соңку бир айдан бери жергиликтүү тургундар күндү акысын алып, бадыраң терип иштеп киреше табышууда. 4 саат, 5 саат, 6 саат, 8 саат ар кыл иштейбиз. 100 сом саатыга. Шу? Мына булар да баракасыны берсин, тапкенлер да. Тиричилик да, тиричилик да айбы жок. Мына Кыргызстанда завод фабрикалар жок аяллар үчүн. Балалар мектепте окуйду шу бадыриңден. İşлейбиз, дафтар ручка, кийим кечелерини торулап алабыз. Күнүбүз өтөт, Кудайга шүгүр. Ирригация тармагына жакшы көңүл бурулуп, 30 жылдап тазаланбай жаткан каналдардын механикалык тазалоодон өткөрүлүүсү коромжусу суулардын эгин талааларына жетүүсүнө оң натыйжасын берди. Анткени быйыл Базар Коргон районунун аймагында сууга сууга болгон таңкыстык жаралган жок. Базар Коргон райондук суу чарба башкармалыгында 12 000 гектар суугат жерин суу менен камсыздайбыз. Быйылкы 2024 жылы суугат суу жаан көп болгондугуна байланыштуу суу кенен болду. Дыйкандарыбыз мына бүгүнкү күндө экинчи түшүмүн алышып алып чыгып сата башташты дыйкандарыбыз. Жашылча жемиштердин ичинен сууну өтө көп талап кылганы бул бадыраң болуп саналат. Андыктан сууга суунун үзгүлтүксүз берилип турушу эңирде аны эккен дыйкандар үчүн маанилүү. Эми алдыда алар түшүмүн жыйнап бүтүп эле кайрадан сарымсак эге башташат. Нара Жапарова, Жанзак Нурдавлет уулу, Базар Коргон району.